Замир, студиябызга кош келдиң. Сиз Кыргызстанга келе жатканда эле ошол интернетте, Twitterде аябай көп сөз болуп аткан кыргызстандык окуучу, бүтүрүүчү ошол дүйнөдөгү эң ири консалтингдик компаниялардын бири McKinsey'де иштейт депчи. Ушул McKinsey компаниясында, консалтинг компаниясында иштегениңизге канча болду? Ал жакка баруудагы жолуңуз кандай болду? Ошол боюнча кыскача айтып өтсөңүз, алгач болуп өзүңүз жөнүндө. Мен атым ошо Замир, анан өзүм Баткендин Кунду деген айылынан болом. Анан 3-4 жашыбызда Бишкекке көчүп келип, кийин Токмокко көчүп кеткенбиз. Ошентип Токмокто бүтүргөм полностью окуу жайымды. Андан кийин Турцияда окуп, кийин Америкада докторантура, магистратураны бүтүрүп, 2017 октябрдан баштап McKinsey'ге эме түзгөм, контракт түзгөмүн иш боюнча. Анан декабрда 2017 окуу жайымды бүтүп, кийин ошо 2018 башынан баштап McKinsey'де иштеп баштагам. McKinsey'нин башында Калифорниядагы офисинде иштегем, кийин үй бүлөлүк жайга үчүн Чикаго офисине которулуп, ошол жакта уже где-то 2 жыл болуп калды иштегенимечи. Ал компания биз жалпысынан билебиз, консалтингдик эң ири компания, эң кымбат компаниялардын бири. Сиз ал жакта эмне менен алексиз? Кесибиңиз боюнча мен окуганымда Түркиядагы эң мындай сапаттуу билим берет делген жакынкы чыгыш техникалык университетин бүтүрүптүрсүз. Кесибиңиз боюнча химик экенсиз. Компанияда эмне менен алектенесиз? Туура айтасыз, мен өзүм ошол специализациям боюнча химический инженерия, химик болчумун. Анан кийин докторантурам болсо, эме исследованием, докторская наука, то есть работа эмеге связана болчу, кичине статистикага байланыштуу болчу. Кийин өзүм магистратурамда статистикадан алып, азыр статистика тармагында иштеп жүрөм. Азыр менин официалдуу жумушумдун аты бул Data Science Consultant деп аталат. Бул кыргызчага которгондо или орусчага которгондо наука данных дейт. То есть данныйларды колдонуп биз бизнеске жардам бергенге аракет кылабыз. Конкретный бизнес проблемаларды, данныйларды колдонуп решать эткенге аракет кылабыз. Бул тармакта не только статистика, математика, компьютерная инженерия керек, анан кийин программа жазганды билиш керек, IT тармагы да керек. Ошон баарын кошулуп бир бизнес эме да керек да, бизнес acumen дейт англисче айтканда, бизнес билгиси да керек. Ошондо мындай кыскача айтканда азыркы ошол баардык илимий ММД колдонуп experience, то есть тажрыйбаңызды колдонуп азыр бизнес проблемаларды решать эткенге аракет кылып атабыз McKinsey'де. McKinsey мен белгилеп өткөндөй аябдан ири компаниялардын бири. Ага жумушка орношу канчалык деңгээлде мүмкүн болду? Сиз кандай жол менен жумушка орноштуңуз? Ушул да биздин көрөрмандарга абдан мындай кызыктуу болсо керек. Аябай чын айтканда кыйын болду. Мен чын айтканда Американын бир жакшы жагы бул эме таанышың жок болсо да өз күчүң менен илим менен ишке орношсоң болот да. Мен McKinsey'ге 3 интервью процессим где то 3.5 айдай болдум. Мен онлайн эле алардын вебсайтына кирип өзүм аябай кызыгып жүргөн McKinsey'ге онлайн эле тапшырганмын. Анан 2 позицияга тапшырган, бирөөсүндө менин тажрыйбам туура келбеген үчүн мени отказ кылышкан, а экинчисинде болсо бир жумадан кийин интервьюга чакырышкан. Мен аябай таң калгам да мени чакыргандачы. Анан ошол июндун 2017 июнда баштап октябрдын 5-инде 2017 эме алганмын. Мүмкүнчүлүк алдыңыз. Аябай кыйын болгон чын айтканда процесс. Бирок сиздин ушул McKinsey'ге чейинки жол жөн эле болбосо керек. Себеби дегенде мындай жөнөкөй токмоктук дейлиби же айылдык жигиттин ошол McKinsey'ге жеткирген жолу кандай болду? Ал үчүн эмнелерди кылдыңыз? Кантип даярдандыңыз? Менин оюмча менин жашоомдогу эң мындай маанилүү кандай десем бир turning point учурлардын бирөөсү бул эме болчу да Токмок лицейине Токмоктогу кыргыз түрк лицейине өткөн маалым болчу 2003. Анткени Токмок лицейине киргенден кийин ал жакта мен билим аркылуу илим аркылуу дүйнөгө чыгып ал жерден өзүңө бир акча таап өзүңдүн турмушуңду куруп кетсең болот деп көргөнмүн да. Анткени бизден эрте бүтүргөн байкелерди көрүп бизге мага рол модел болуп берген да. Ошолорду көрүп мен өзүм билим аркылуу илим аркылуу бир нерсеге жетсем болорун түшүнгөнмүн. Анан ошол жактан аябай кызыгып олимпиадаларга катышып жүргөнмүн, республикадан да көбүнчө биринчи местелерди алып химия боюнча. Анан Кыргызстандын атынан да международный олимпиадаларга барып медаль алганмын ал жактан. Анан ошентип сыртка чыкканда 9-10-11
мен ал жактагы сырт мисалы 100-дөн ашык өлкөдөн эмелерге өттүм, өзүм тең деле балдар кыздар. Ошолорду көрүп, мен алардын канчалык артта экенин түшүнгөнмүн да. Англисчеси аябай жакшы, мындай илими да аябай биздикинен астында. Ошону көрүп мен өзүм Кыргызстандагы окуучулар менен гана жарышпай, дүйнөдөгү бардык окуучулар менен жарышканды сезгенмин да. Ошол үчүн мен 11-ди тутканда бир дүйнөлүк деңгээлде билим бере турган бир университетке барым келген. Мисалы мен Кыргызстанда калсам болот, анткени республикадан биринчи место алган үчүн университеттердин баары бесплатный болчу. Анан МГУга барсам болот эле, Менделеевскийден бронза медаль алган үчүн ал жактан да бесплатный эме кылып беришкен. Бирок мен Турцияны тандагам, анткени ошол жакынкы чыгыш техникалык университет бул англис тилинде биринчиден, экинчиден профессорлордун караганында баардыгы эме болчу. Америкада докторантурасын алган аябай илимий терең болгон кишилер болчу, профессорлор. А үчүнчүдөн болсо бул чын айтканда бул финансылык дурум. Анткени мен үй бүлөм жөнөкөй эле карапайым үй бүлөдөн болгон үчүн Турциядагы жашоо, мисалы Америкадагы же Европадагы жашоо караганда арзаныраак болчу да. Анан мага ошол университет эме стипендия да берген, ошол үчүн мен ошол жака кеткем. Ал жакта мен 4 жыл окудум, 2 бөлүм окудум ал жерден. Анан ал жерден биринчи экинчи болуп бүтүргөм ошол бөлүмдөрүмдү. Анан үчүнчү курсумду бүтүргөндө эмеге тапшыргам? Докторантурага. Ошол 8 университетке тапшырып, АКШ-га. Ооба, үчөөнө өтүп, экөөнө докторантурага, бирөөсүнө магистратурага өткөм, бирок магистратура акча болчу. А докторантура мага стипендия жана окуума төлөп берген үчүн мен ошол University of California, ошол эле университет, бирок башка кампусуна барганмын да. Анан ал жакта ошол 4 жыл өзүмдүн илимий ишимди кылдым. Докторантура кылып жүргөндө статистикадан да бесплатно эме алдым, магистратура алдым ошол университеттен. Анан 4 жылда ошол магистратураны статистиканда чогултуп, анын үстүнө кошкондо 2-3 компанияда да иштеп, ошол 4 жылда мындай аябай эмгек кылып, көп нерсени бүтүргөнгө жетиштим да. Андан кийин ошо Маккензиге өттүм. Айрым учурда бизде ошол көпчүлүк учурда чет өлкөгө чыгып окуу үчүн же абдан көп аракет кылышың керек же акчаң болуш керек деген түшүнүк бар эмеспи? Ошол жагынан алганда сиз акча эмес, аракеттин аркасы менен жетишин деп айтат экенсиз да. Бирок көпчүлүк учурда бизде азыр Кыргызстанда ошол мектеп окуучулары болобу, университет окуган студенттер болобу чет өлкөгө чыгыш үчүн маалыматтын жетишпестигинен улам чыга албай жатабыз деп айтышат да, же болбосо акчанын жоктугунан улам депчи. Сиз кандай ойлойсуз? Чындыгында эле кандай маселелер турат бүгүнкү күндө четке чыгып билим алуу үчүн Кыргызстандын шартында? Мен биринчи мындай ойлоймун, эми өзүңүз эле салыштырып көрсөңүз, мен 2007-2008 азыркы 2020 туура 2007-2008 смартфондор жок болчу, мен информация табыш үчүн мен жердин түбүн казып чыкчумун да. Ошондо 2007-2008 кыйын болчу да чын элечи, анткени Кыргызстан боюнча информация жок болчу. А азыр болсо уже 2007-ден 10 жылдан бери канча гана балдар кыздар Америкада окуду, Европада окуду, то есть маалыматтын жетиштиги менин оюмча бул ушуну себеп катары айтсам менин оюмча туура эмес да. Менин оюмча себептердин бирөөсү, биринчиден бул жалкоолук. Чын айтканда кыргыздарда алма быш озма түш деген сөз бар, туурабы? Ошол жалкоолук да менин оюмча. А экинчиден болсо бул эме бир эме жок да, максат же мисалы туура максат коюлбайт. Туура максат коюлбайт, бул үй бүлө тарабынан коюлбайт, мамлекет тарабынан коюлбайт, мектеп тарабынан коюлбайт, и жанындагы достор тарабынан да коюлбайт да. То есть бир эме жок да. Мындай көздүн алдында көргөн мисалы өрнөк же мисал деп койдук, ошол жок да. Ошол үчүн менин оюмча окуу дегенде жөн эле окуу дей берет да үй бүлөлөрчү. Мисалы мен деле мага деле айтып жатат, энем окуу окуу депчи, бирок өздөрү билбейт да эмне деге айтканынчы. Бирок билет, мындай окуса жакшы болорунчу, бирок конкретный түрдө билим алуу, эмне кылса болорун билчү эмес да. Бирок ошондой кишилерди таап, ошондой кишилер менен аралашып кеткеним үчүн мен өзүмдүн жолум таап кеттим десем болот да. А эмне кылуу керек? Мисалычы көпчүлүк учурда ушул айтат да, көпчүлүк чет өлкөдөгүлөрбү же адистер деле ошо бизде көйгөй бар, көрүп турабыз дейт. Бирок чечүүгө келгенде эле эмне кылуу керек деген суроого конкреттүү жооптор жок да. Сиз кандай ойдосуз? Мисалы бүгүн чет өлкөдө сапаттуу же болбосо Кыргызстандын шартында деле сапаттуу билим алам деген бүтүрүүчү окуучу эмне кылыш керек? Бул биринчиден менин оюмча биринчиден биздин окуучулар 9-чу же 8-чи классынан даярданып башташ керек. 8-чи 9-чу классынан даярданып башташ керек да. Интернет деген азыр интернеттен каалаган информацияны тапса болот. Жалаң гана мындай развлекательный видеолорду же программаларды окубай, кичине мындай билим тармагында кантип окуса болот, стипендияларды издесе болот. То есть 8-чи 9-чу классынан эле жаш бала максат
коюп 11-чи классты бүткөндө мен бир Россияга барам же Америкага барам же Европага барам деп ошондо эле талкпай иште башташ керек да. Анткени канчалык эрте башташса ошончолук жакшы болот. Биринчиден менин оюмча максатты туура коюш керек, а экинчиден болсо ошого 2-3 жыл аракет кылып даярданыш керек. Бул чын айтканда жанагындай эле куруу сөз болуп калат, бирок конкреттүү түрдө айтканда азыртадан баштап стипендияларды издесин демекмин. Мамлекетке берилген, Кыргызстанга берилген аябай стипендиялар көп. Или бесплатно окутабыз деген, бекер окутабыз деген магистратура, бакалавриатка месталар да көп. Аябайчы Европада мен мындай аттарын айта албайм, бирок мен уверен то, что интернеттен издесе табылса болот да. Биринчиден ошого бала өзү аракет кылыш керек. А экинчиден болсо ошого үй бүлөсү жана окружениясы жардам бериш керек да. Мисалы ошол стипендиялар таппай жатса, стипендияларды мурда тапкан кишилерден сурасын. Өзүнө ошондой бир атмосферага согуш керек да. Ошондой демекмин башындачы. Анан сиз азыр ошо АШШ-да, Чикаго шаарында жашайсыз. Анан акыркы учурда ошол АШШ-да дагы иштеген кыргызстандык жаштардын саны көбөйүп жатпайбы? Анан акыркы учурда мурун ошол тейлөө тармагында же кара жумуш, такси айдаппы алектенсе, акыркы учурда ошол ар түрдүү IT курстарга окуп, анан ошо IT тармакка кызыккан жаштар көбөйүп жатат, ушундай тенденция бар деген кабарларды угуп жүрөбүз да. Чындыгында эле ушундайбы? Жалпысынан сиз кандай өзгөрүүнү көрүп жатасыз? Ошол мен Чикаго, то есть Америкага өзү 2013 барганмын. 2013 барганда Кыргызстандан келген жаштардын көбү же велосипед айдап такси катары айдашчу, же такси айдашчу, же сиз айткандай жана тейлөө кызмат иштечү да. Акыркы 2-3 жылда ошол IT тармагында аябай буткемп деп коет, мындай кыска мөөнөттө 3 айлык, 7 айлык курстар ачылган. Ошол курстар аркылуу өзүнүн бир профессиясын таап, IT тармагына кирип кеткен кыргызстандыктар аябай көп да. Мындай жалпысынан айтканда менин оюмча азыр 1000ден ашык кыргызстандык IT тармагында иштеп атат да. Көбүнүн мурдагы жумушу Америкада эме болчу, фур айдачу же такси айдачу же жөнөкөй эле бир эмеде ресторанда иштечү да. Азыр ошолор 7 айлык курстарды, 10 айлык курстарды окуп ошондой IT тармагына өтүп кетип атышат. Бул менин оюмча аябай жакшы бир тенденция, анткени то есть Америкада кыргызстандыктар IT сферасында билинсе, кыргызстандык комьюнити деп коет, кыргызстандык жамаатты ошо IT специалисти деп билишет да. То есть Кыргызстанды эме ал жактагы жарандар не только өздөрүн таанытышат, а Кыргызстанды да таанытышат да. Ошол үчүн менин оюмча канчалык ошол IT тармагына өтүшсө ошончолук жакшы болмок. Анан көпчүлүк учурда ошо Кыргызстандан сыртка чыгып чет өлкөдө окуган жарандар, бүтүрүүчүлөрдүн Кыргызстанга кантип жардам берсе болот деген суроо пайда болот да. Албетте өзүнүн карьерасын куруп кетип атышат, өзүнүн материалдык абалын жакшыртып кетип атат, бирок өлкөгө кантип салым кошсо болот дегенчи. Бул суроо сизди дагы мындай кызыктырса керек. Сиз кандай ойдосуз, кантип алар салым кошо алат? Биринчиден мен бул суроого мындай ойлонуп баштагам акыркы жылдары. Мен Кыргызстанга гана салым кошпойм, мен дүйнөгө салым кошкум келет. Ошол дүйнөгө салым кошкондордун бирөөсү бул мисалы Америкага же башка мамлекеттерге деле салым кошкум келет. Конечно, эми өзүм төрөлүп өскөн жеримде мен Кыргызстанга да салым кошкум келет. Ошол максаттардын бирөөндө менин оюмча азыр Кыргызстанга эле келип иштеп салым кошот деген нерсе жок да. Менин оюмча азыр дүйнө глобалдуу болгон үчүн дүйнө кичинекей. Ооба, Америкада туруп деле жардам берсе болот да. Көбүнчө мисалы өзүңүз деле окусаңыз керек, көп статистика боюнча мигранттар аябай көп акча которот туурабы Кыргызстангачы. Ошол деле чоң салымды Кыргызстандын экономикасыначы. Конкреттүү түрдө болсо биз ушул суроого өзүбүз да ойлонгонбуз Чикагодогу балдар менен, жаш кыздар менен. Анан ошолор менен биригип биз Кыргызстанга көбүнчө чоң шаарлардагы эмес, мындай айыл жергелериндеги жаштарга бир IT тармагында информация берүү максатында биз чогуу мурас клаб деп ачканбыз. Мен азыр көп активдүү катыша албай атам, бирок мени тааныган балдар, кыздар ошол мурас клабты эме өздөрү иштетип кетип атат да. Ошолордун бирөөсү уккан болсоңуз керек, Эсен Ниязов деп, Айдана деп, ошолор аябай активдүү түрдө алып кетип атышат. Ошол максаттардын бирөөсү кыргыз тилинде айыл жергелериндеги
мындай жаштарга IT тармагында информация берүү, маалымат берүү, ошолорду туура жолго салуу. Мисалы 100 киши укса, жок дегенде бирөөсү өз кесибин IT тармагына таап, анан ошол өз жолун таап кетсе, биз үчүн чоң эме да, сыймыкта болчу. А мен дагы суроону башка жакта койгум келип жатат. Мисалы эми сиз чет өлкөдө окудуңуз, Түркияда, АКШ'да, ал жактагы мамлекеттик түзүлүштү, мамлекеттик кызмат көрсөтүүнү көрүп жатасыз да, анан Кыргызстанда ушул акыркы учурда кантип өлкөнү өнүктүрүш керек деген маселе абдан актуалдуу да. А бул жагынан сиздин көз карашыңыз кандай? Чындыгында эле мисалы азыркы учурда Кыргызстандагы экономикалык башка системалуу маселелерди көрүп туруп, сиз кандай көз караштасыз? Бул жакшы суроо. Мен албетте Кыргызстан жөнүндө ойлоп турам. Анан Кыргызстан келгенде көргөндөрүм бирөөсү бул бир кишиде максат жок, же үй бүлөдө жок. Максат жок да. Биз билгенде эле үй бүлө менен мамлекет курулат туурабы. Мамлекетте да ошондой максат жок болуп калат да. Ошондо бул суроону мындай деп ойлодум да менчи. Кыргызстан мамлекеттик негизде бир максат коюш керек. Мисалы 2030'да биз Кыргызстанды кандай көргүбүз келет? Мисалы варианттардын бирөөсү бул туристтик мамлекет катары көргүбүз келет. Мисалы Филиппинге окшопчу. Анда өзүбүздүн мамлекетибизди туристтик жактан таанытышыбыз керек. А экинчи варианттардын бирөөсү бул IT тармагында тааныттыруу, анда ошол IT тармагындагы өзүбүздүн жаштардын билген экспертизасын, специализациясын дүйнөгө товар катары чыгаруу да. Мисалы бул Украина же Белоруссия же Индия аябай туура келет да. Ушундай моделди же кандай десем бир manufacturing деп коет, бул бир нерселерди өндүрүш мамлекети болгубуз келеби Кытайга окшоп. Ошол үч мисалы жөнөкөй эле ойлонуп көрсөк, ошол үчөөнүн биресин тандаш керек и ошого кадамдарды алып таштап башташ керек да. Мисалы мен комшулаш өлкө Өзбекстанды көрдүк. Ал 2020'ны эме деп жарыялады да, IT жылы депчи. Точный санын унуттум, же 1 миллион деди, 1 миллионго жакын IT специалистин чыгарабыз деп өзүнчө максат койду. Булар уже ошол максат аркылуу аткарып ошол жака кетип атат да, байкашым боюнчачы. Точно билбейм алардын стратегиясы кандай, бирок ошо бир стратегияны тандап, анан мамлекеттик негизде ошого чогуу басышыбыз керек да. Бир максат коюп, бир чогуу баспасак менин оюмча бакыт эме болбойбуз. Бирок Кыргызстанда деле мисалы өлкө жетекчилери бир топ ушул IT технология жаатында биз маани беребиз. Мисалы өлкөдө жеке секторда албетте IT академиясын түздүк, имараттарды берип жатабыз деген сыяктуу билдирүүлөрдү кылып келе атпайбы? Бул сиз кандай баалайсыз? Ушул сыяктуу мындай албетте ичинен билбесеңиз дагы сыртынан да анализдесеңиз керек. Сыртынан анализдеп карап көргөндө мен акыркы 1-2 жылда Кыргызстанда ушундай курстар, анан IT тармагында ар кандай мекемелер жана кичинекей компаниялар аябай көп ачылды. Менин оюмча бир туура багыт тартабыз, бирок аябай жай бартабыз да. Биринчиден ошол кадамыбызды кичине ылдамдатышыбыз керек. Анткени IT тармагы бул аябай бат өзгөрөт да. Аябай бат өзгөргөн үчүн мисалы 2 жыл мурдагы IT эмеси азыр уже башкача болуп калат да. То есть аябай талаптарычы. Ошол үчүн аябай батыл жылышыбыз керек. А экинчиден болсо бул не только жаштарды, а биздин мисалы менин оюмча где-то 50% болсо керек туура 30'dan üydüdögü jarандарыбыз ошолорду дагы IT тармагында бир бир информация берип, аны кантип колдонсо болот, кантип бизнес аркылуу ошол аркылуу акча тапса болот, ошондой бир информация да беришибиз керек да. То есть мурда окутууну үйрөтсөк, азыр ошол IT бул сыяктуу эле болуп калды, мурдагыдай алфавит сыяктуу эле болуп калды, баардыгы билиш керек да. Ошол үчүн бир мамлекеттик негизде бир программа жүргүзүшү керек деп ойлойм менчи. Жанагы кесибиңиз боюнча бул химиялык инженерия деп жатпайбызбы? IT тармак сыяктуу эле химиялык инженерия, биохимия, генетикалык илимдер жаатында абдан дүйнөдө өнүгүү болуп, ушуга басым жасап жатышпайбы? Ушул жагынан Кыргызстандын потенциалы канчалык? Мен бул суроого чын айтканда жооп беришти аябай кыйналам. Менин оюмча Кыргызстандагы инженерия жана мындай сайенс деп коет го, илим тармагы аябай артта деп ойлоймун да. Ошолордун себептеринин бирөөсү мен Кыргызстанда калгым келген эмес, инженерия тармагында окуш үчүнчү. Анткени мен өзүбүздүн мамлекеттик университеттерде олимпиадага катышып жүргөндө барып жүргөнмүн. 9-10-11'де лабораторияларында иштеп көргөнмүн, эмеге даярданыш үчүнчү, олимпиадага даярданыш үчүн. Ошондо эле көргөнмүн да канчалык артта экенибиздичи. Бул проблема кандай десем, Америкада докторантура мындай иштейт да.
докторантура, мен мисалы бир профессор менен иштегем. Бир мисалы ошо University of California Davis'тин химическая инженерия факультетине киргенмин, ал жактан бир профессорду таап, өзүм анан ошо профессор менен иштеп баштагам. Бир жыл боюнча мага университет өзү төлөгөн, а келе жаткан 3 жылды мага профессор өзү төлөгөн. Профессор өзү төлөгөн дегенде бул мамлекет ага эме берчү. Фандинг, стипендия берчү. Мисалы жылына так ысымы жок, бирок миллиондон ашык доллар берчү да. Ошону ал инструменттерине колдончу же эме докторантура кылып жүргөн окуучуларына стипендия катары бөлүп берчү. То есть мамлекет дагы ошого инвестиция кылчу да. Ошого инвестиция кылган үчүн алар технологиядан дайыма алды да болот. Анткени чыгарган жаңы тапкан биздин нерселерибиз бул американы колот да. Бул биздинчи, меники же профессордук эмес, бул американы колот. Анткени ошолор бизди спонсор кылды. Ошо илимий ишиңизден дагы бир конкреттүү жыйынтык чыкчу да. Илимий изилдөө катары. Биз айтылган бул сөзсүз түрдө чыгыш керек. Биринчиден ар бир докторантураны кылып жүргөн эме студент, докторантура кылып жүргөн студент илимий журналдарга эмесин чыгарыш керек. Менин эмгегин чыгарыш керек. Менин эң престиждүү химия инженерия тармагында журналдарда 3 эмем бар. Илимий публикациям өзүмдүн биринчи автор катары, экинчи, үчүнчү автор катары, андан да көбүрөөк 7-5 7-10 илимий ишим бар. А бирок ошолор илимий ишти колдонуп не только эме мамлекет, а компаниялар да пайда тапчу да. Мисалы мен иштеген материалдар менен көбүнчө нефтяной, то есть нефтяной компанияларга пайдасы тийчү. А экинчиден болсо бул эме жанагындай эле батарея чыгарган, мисалы азыр машиналар батарея менен иштеп баштады. Ошолорго мисалы Tesla, ошолор ошондой материалдар менен иштечү. А үчүнчүдөн болсо жанагындай эле эме генетика тармагында ошол эме фирмалар пайда тапты да. Кандай айтсам, ошо биздин колдонгон эме илимий изилдөөнүн жыйынтыгында. Жалпысынан да мына сиз чет өлкөдө окуп иштеп жүрөсүз, эл аралык компанияда иштериңизди айтып жатабыз да, анан кыргызстандыктарга кандай кеңеш берет элеңиз жалпысынан? Мен жыйынтыктап айтсак, жалпысынан мындай кеңеш бермек элем. Биринчиден биз Кыргызстан уже глобалдуу мамлекетте дүйнөдө жашайбыз. Биз өзүбүз Кыргызстандын ичинде гана мындай изоляция болуп жашай албайбыз. Уже эме дүйнөлүк деңгээлде ой жүгүртүүгө жана мындай жарышууга даяр болушубуз керек да. Ал үчүн эмне кылыш керек? Ал үчүн биринчиден билим алыш керек. А экинчиден болсо бул талыкпай иштеш керек да. То есть мисалы мен Америкада таң калган нерселердин бирөөсү университетте жаштар саат эртең мененки 5-те 6-да турушат. Кечки түнкү саат 12-1 чейин эме сабактарын окуп иштеп жүрүшөт да. Эми ошондой бир биздин студенттер менин оюмча антип жүрүшпөйт да. Ошондо мисалы өзүм деле мен ошол жашоодон өттүм да. Аябай мындай кандай айтсам, аябай татаал жашоодончу, эми мындай эмгектүү жашоодон. Ошол үчүн талыкпай иштеш керек жана билим алыш керек деп ойлойм. Ошондо гана билим аркылуу гана менин оюмча биздин мамлекет бир жерге бара алат. Дагы бир нерсени айткым келет. Өзүм азыр ошол тармакта иштеп жүргөн үчүн угуп калсаңыз керек, artificial intelligence анан machine learning деп ошол тармакта иштеген үчүн мисалы 2030 прогноздорду карасаңыз көп иштер автоматизация болуп кетет да. Мисалы өзүңүз деле көрүп атсаңыз керек, азыр мурда кассирлер көп болсо уже кассирлер азайып баратат. Анткени ошол процесс уже автоматизация болуп калган. Или мен Кыргызстанда аябай келип таң калдым. Мисалы мен 3 жыл мурда келгенимде эжелер единица жүктөп беришчи да. Азыр уже машиналар келип бар экен. Ошол эжелер менин оюмча ишсиз калды да. То есть 2030-2040 көп нерселер автоматизация болуп биз кара күч менен кылган иштерибиз жок калат да. Жанагы эле мисалы машиналар азыр өзүн өзүн айдаган машиналар бар. Автопилотчу, айдоочусуз. Ошол тармакта иштеп жүргөн компанияларды да барып көрдүм менчи. Бул технология уже бар. То есть кара жумуш уже 2030-2040 Кыргызстан үчүн жарабай калышы мүмкүн да. Ошол үчүн дүйнөлүк деңгээлде жарыш үчүн мен айтмак элем жаштарга особенно билим алууга, илим алууга умтулгула. Ошол аркылуу эмгек кылып максатыңарга жетсеңер болот. Мына азыр Кыргызстанда ошол сиз айтып өттүңүз жанагы рол модель болчу, мындай үлгү алчу адам, билим алган, тынбай эмгектенген, анан жаңы технологияга ачык болгон адам болуш керек депчи. А бүгүнкү күндө Кыргызстанда кимди ойлойсуз? Мисалы айрымдар айтышат, бул криминалдашкан жаштар үлгү алчу адам болуп калды. Экинчиси болсо диндешкен адам, ошо динге берилген, же болбосо адам ушул үлгү алчу адам болуп баратат депчи. Ушул сыяктуу көрүнүштөрдү байкабайсызбы сиз?
Мен чын айтканда байкайм, өзүмдүн туугандарымдан деле, жакын тааныштарымдан деле байкайм. А менин оюмча бул кандай айтсам, аябай өкүнүчтүү нерсе. А ошону жойгонго аракет кылышыбыз керек. Ошол үчүн мисалы СТО окуп билим алган жаштар өздөрүнүн рол модел катары өзүнүн айылына болсо же шаарына болсо же Кыргызстанга болсо келип мындай өзүн көрсөтүш керек да. Анткени менин оюмча окуучулар деле кичинекей кезинде түшүнбөйт да эми. Мисалы ошол криминалдуу түрдө иштеп акча таап жүргөн кишилерди ата энеси рол модел катары көрсөтсө, анткени алардын акчасы бар, байбы, бай болгон үчүн ошолорду машина үйү бар дейли, эми кыргызча айтканда ошону өздөрүнүн эме катары алат да. Ошолор кантип ошол байлыкка жетсе ошону туура деп ойлошот да. Менин оюмча аябай өкүнүчтүү, бирок мындай демек мен мисалы дин аркылуу деле азыр бир кандай айтсам глобалдуу дүйнөдө жашаган үчүн динди деле бир мындай кандай айтсам азыркы маалга тең мындай билимди жана динди чогуу алып кетсе болот деп ойлойм да, напримерчи. Ошону айтмак элем. Бирок көпчүлүк учурда ошо чет өлкөдө окуган жаштар баары эле ошо Кыргызстанга келгибиз келет, салымыбызды кошкубуз келет, бирок бул жакта бизге ылайыктуу система жок болуп жатпайбы деген себептерди айтышат да. Ушул актанууну түшүндүрүү канчалык деңгээлде туура сиздин пикириңизде? Менин оюмча бунда чындык бар. Өзүм деле мисалы бул жака келип 1-2 жылдан бери кыргыз то есть сыртта окуп ал жакта кичине иштеп бул жака келип азыр эмгектенип жаткан тааныштарымды көрдүм. Көбү уже менталитет өзгөрүп калыптыр да, кыргызстандык менталитетке сиңип калыптыр. Алар менен сүйлөшкөндө алар деле айтат, биз жалгыз келдик, анан 2-3 киши болуп өзгөртө албайт экенбиздеп. Анткени мамлекетке жана өзүбүздүн кыргызстандыктарга бул менталитет уже сиңип калыптыр депчи. Мойнусунуп кеттик. Ооба. Ушундай кандай айтсам жаштар келет, бирок аз бир бирден келген үчүн мындай алар Кыргызстанды оңдобой эле алар Кыргызстан аларды өзгөртүп салтат да. Эмне кылуу керек сиздин пикириңизде? Эмне кылуу керек? Менин оюмча бул жанагы эле мамлекеттик негизде бир программа жүргүзүшүбүз керек. Мисалы мен Казакстанда көргөн программалардын бирөөсү бул Болашак деп коет. Казакстан өзүнүн жаштарын 25-30 жылдан бери Европага, Америкага эми окууларга жөнөтөт. Андан алар массалык түрдө кайра Казакстанга кайтып келип иштешет да. То есть бир эле бала келбейт, жүздөгөн бала келет бир келгендечи. Ошо массалык түрдө өнүктүрүп атат да Казакстандычы. Ошондой бир андай программа болбосо деле ошол сыртта келген, сыртта окуп иштеп жүргөн, өзгөчө менен окуп жүргөн жаштарды чакырып, мисалы 10-15 чакырып, мындай кандай айтсам программаларды түзүп, мисалы жөнөкөй эле айылдарга барып мындай информация бөлүшү, ушундай бир нерселерди жүргүзсө болот деп ойлойм да. Рахмат сизге, Замир. Урматтуу Азаттыктын угарманы жана көрөрманы, бүгүн Азаттыктын студиясына Маккензи эл аралык консалтингдин компаниясынын Чикагодагы офисинин консультанты болуп иштеп жүргөн журташыбыз Замир Акимбеков келип маек курду. Аны менен мен Бакыт Асанов маектештим. Саламатта калыңыз.